Бул сабакта мейкер жана тейкер деген эки термин менен таанышабыз. Мейкер бул жарнама коюучу же болбосо банк обменка деп түшүнсөк болот. Мейкерлер мына могулар, мейкерлер, жарнама, объявление койгон кишилер мейкерлер деп аталат. А тейкер деген ошол жарнамалар аркылуу сатып алган киши, мындайча айтканда, клиент. Могул жерде, мисалы, продать деп туруп USDT ңизди сатсаңыз, сиз тейкерсиз, булар мейкер. Бул жерден деле купить деп туруп, USDT сатып алам деп туруп, булардын объявления сы менен сатып алсаңыз, сиз тейкер болосуз, булар болсо мейкер болот. P2P торговлядан тейкер болуп акча табуу мүмкүн эмес, анткени сиз кымбат аласыз. Бул жерден сатып алсаңыз, кымбат сатып аласыз, кайра сатам деп бирөөнүн объявления сы менен сатсаңыз, сиз арзан сатасыз. Кыскасын айтканда, биз мейкер болгонго аракет кылабыз. Бирок Binance бизди сразу мейкер кылбайт, мейкер болуунун шарттары бар. Азыр ошолор менен таанышсак. Эң биринчи, катталган күндөн баштап 30 күн өтүшү керек. Ал деген сиз бүгүн регистрация кылып, бүгүн верификациядан өтүп, анан бүгүн эле ордер коюп иштей албайсыз. Сиз 30 күн өткөнчө мындан кийинки шарттарды аткара берсеңиз болот. Экинчиси, акыркы 30 күндүн ичинде сиз 20 ордер аткарышыңыз керек, кеминде 10 контрагент менен. То есть бир киши менен эки гана ордер жасай аласыз. Мисалы, бир жолу саттыңыз, бир жолу сатып аласыз. Үч жолу кылып ийсеңиз, анда ал эсептелинбейт. Ошондуктан кеминде 10 контрагент болуш керек. Бул шартты негизи жөндөн жөн коюшкан эмес. Сиз кантип сатканды, кантип сатып алганды, тейкер болуп болсо дагы, ошол процесстерди аткарып көрүү үчүн койгон да. Андан кийинки шарт бул верификациядан өтүү. Сөзсүз аккаунт верифицированный болуш керек. Ал деген сиз паспортуңузду, данный ларыңызды Binance ка көрсөтүшүңүз керек деген сөз. Төртүнчүсү болсо СМС аутентификация, сиз бияка симкаңызды байлашыңыз керек. А тейкер болуу үчүн кандай шарттар керек? Тейкер болуу үчүн биринчиден, албетте, верификациядан өтүшүңүз керек, андан кийин СМС аутентификациядан өтүш керек. Бул экөө эми жөнөкөй эле, бул экөөнү бир 15-20 мүнөттө өтүп, анан жана буга чейин айтып кеткен 20 ордерди жасай берсеңиз болот.